Салам, достор! Бул проектке катталып, салган акчабызды дароо эле чыгарып кетсек болот экен да. Алгач катталып алыш үчүн бул жерге username, бул жерге 996 деген мобильный немени, мамлекеттик кодубузду, анан бул жака мобильный телефонубузду жазабыз. Пароль жазып, бул жерге мен жөнөткөн ссылка менен кирсеңиздер, өзү автоматический код коюлуп калат, ошол менен киресиздер. Азыр болсо мен логинди басып киремин, уже регистрация болуп койгонмун. Регистрация болуп, бул жерге эң азы 3 доллар салышыбыз керек. Андан кийин 20 доллар, андан кийинкиси 60 доллар, андан кийинкиси 180, ушинтип көбөйө берет да. Бул жерде азыр мен 3 доллар салсам, 21% үстүнө кошулат, ошону чыгарып алсак болот. Акча салыш үчүн могул жерде recharge дегенди басып эле, ушул могул жердеги адреске саласыздар. Акча салгандан кийин уже болду. Мына, колдун сүрөтү турган жерди басабыз дагы, бул жерден order start дегенди басабыз. Биздин азыр 3 долларыбыз 3,26 болуп көбөйөт. Мына, бир ордер жасадык. Так, order completed болду, дагы бирди жасайбыз. Болду экен, бир эле задание экен. Могул жерге цифра чыкпаганынан негизи бир задание экен. Эми буну кайра сразу эле чыгарып алсак болот. Үч, үч деп турат. Мына баскычты басабыз, анан бул жерге трон адрес жазабыз, бул жерге пароль жазып, буну басабыз. Мынакей, достор, мен азыр FaucetPay ге чыгарам. Менде азыр FaucetPay де 22 доллар бар. Бул депозит деген жерден биз Tether TRC20нын адресин алабыз. Бул жерде эстеп калайлы, 21 доллар 85 цент турат азыр, ошонун үстүнө кошулуп түшөт буюрса. Так, адрес алдык, адрес алдык. Эми аны койдум, анан паролду жазып, confirm дегенди басып койдум. Адрес бул жерге уланды. Эми бул жерге 3, 3 доллар деп жазабыз, анан кайра бул баскычты басабыз. Мынакей, балансыбыз ноль болуп калды, вывод коюлду. Азыр болсо немени, FaucetPay ге түшкөн түшпөгөнүн текшеребиз. Алгач бул жерден invite деген жерден реферальный ссылка алганды көрсөтүп коеюн. Мына, copy link дегенди бассаңыздар, реферальный ссылкаңыздар копияланат. Мынакей, достор, 21,85 бар болчу бизде, 3,30 түшүп, жалпысынан 25 доллар 14, 15 цент болуп калды акчабыз. Мына ушундай четкийрөөк риск бар экенин унутпаңыздар бул сайттарда.